саламатсыздар бы? Мен сиздерге кайрылуумдун себеби мен Бек Бостонбаев деген баланын апасымын. Ушул балам 2019 жылдан бери Алтын маньяк аттуу ОПГнын мүчөсү болгон кылмыштуу топтун башчысынын колунан ушинтип азап чегип келе жатат. Мына 2019 жылдагы болгон случай. Мындай болуп башын катуу жарып 3-4 бала болуп ошондо дагы ушул алтын маньяктан жапа чеккен. Бунун себеби балам ошол жылы спецназдан служба кылып келген маалда ушул өзүнүн тобуна кошуу максатында ушул чакырган экен. Ошондо балам барбай койгондугу үчүн алтындын сөзүн укпай койгондугу үчүн ушундай кылып катуу чаап кеткен. Ошондо ал кезде эми азыркыдай заман эмес болчу. Ошолордун ошол ОПГлардын чорнылардын заманы болгондуктан балам ошондо милицияга деле кайрылбай алтын ошол маалда коркуткан экен. Если милицияга чала турган болсоң жаткан жериңден өлтүрүп кетем деп. Ошондуктан Москвага ушу кетип калган. Ошол бойдон мына 5 жылдан кийин быйыл келип дагы мына 9 май күнү ушул алтындын колунан дагы 2 бирдей балам иниси экөө ушинтип катуу токмок жешти. Мындай болуп бул экинчи балам. Буларды ушу алдоо жолу менен чакырышып бир талаага ошентип 15 адам болуп аябай мыкачылык менен катуу савашкан. 4 саат савашкан, аёосуздук менен савашкан. Булардын айтып берүүсү боюнча мындай нерсени только кинодон гана көрөсүң. Ушундай мыкачылар ушинтип баланы 2 бирдей балдарын ушинтип катуу савашып өлтүргөнгө аракет кылышкан. И тоноп кетишкен. Машинасынан чоң суммадагы акчаны алып ушинтип өлтүргөнгө аракет кылышкан. Бул иш боюнча Өзгөн районунун РОУДУСУ тарабынан иш козголгон. Балдарымдын медициналык экспертизасы боюнча чоң балама денесине оор жарат алуу фактысы коюлган. Кичинекей баламдын экинчи балама анча оор эмес деген экспертизалык факт коюлган. Ошонун негизинде бул иш башында такыр жүргөн жок. 10 күн бул кылмышкерлерди даже кармашкан дагы жок. Жоопкерчиликсиз калды ошо 10 күн. 10 күндөн кийин гана биз бызылдап нары бери кайрылып дем алган үчүн анан 10 күндөн кийин бул ишке көңүл бурулду. Биздин угушубуз боюнча Өзгөн районунун РОУДУСУнун опер начальниги Чыңгыз деген адам бул алтын маньяктын инилери болот экен. Ошолор менен эле бирге тергөөчү Эрмеков Алмаз деген Курманбаев Батырбек деген тергөөчүлөр башында ушу бир тараптуу тергөө жүргүзүштү. Булар бир ишке 2 дело ачып алышып иш жүргүзүштү. Себеби бир балам оор болгондуктан, экинчи балам жеңил болгондуктан, анча оор эмес болгондуктан ушундай кылып иштерди жүргүзүштү да. Мен эми бул жөнүндө андай деле түшүнүгүм жок, бирок бул тергөөчүлөрдүн өздөрүнүн бир иштерди жаап жашыруу дагы кылган аракети болгон экен. Ошол эле убакта менин балдарыма дагы кылмыш иши козголду. Себеби 6 май күнү балдарым тойго барып, балам тойго барып ошол жерден мушташка аралашып калат. Ал мушташты дагы азыр билишибиз боюнча атайын уюштурулган мушташ болгон экен. Бул жерде кайсыл жерде уруш керек, кайсыл жерде
токмок жеш керек, булардын бардыгын ошо башында уюштурушкан экен. Ошол боюнча мен балдарыма башында хулиганство боюнча иш козголгон 280 статья боюнча. Андан кийин ушул мындай акыбалында ошондо мына больницадан ушунда балам бетине 4 протез коюлган. Ушундай акыбалында больницадан чыкканда, больницадан чыга элек маалында мен балдарымды алып барып ушул хулиганство боюнча алып барып камашты. 2 күн камакта жатып, баламдын бетине инфекция жүрүп, ошонун айынан азыркыга чейин көзүнө инфекция жүрүп кетиптир. Азыр ушу ошонун айынан баламдын көзү бир жак көзү көрбөй атат. Муну мен эмне деп айткым келет? Бул тергөөчүлөрдүн бул кылган аракети балдарымдан тосма арыз алып бериш максат болгон. Биз тосма арыз бербедик. Ошого карабай биз тосма арыз бербедик, себеби бул адамдар оңой эле кутулуп алса, эртеге дагы деле ушундай жаш өсүп келаткан балдарга дагы сындырышат. Ошону менен дагы эмнени айткым келет? Азыркы кезде бул иш боюнча башка тергөөчүлөр көптү. Алар бардык кылмышкерлердин бардыгын кармалды, бардыгы азыр түрмөдө отурушат. Сотко өттү, 9 кармалып, азыр сотко өттү бул иш. Бул жерде Нурлан деген дагы кылмышкер, ушул ОПГнын мүчөсү, мурда бир нече жолу соттолгон, өтө коркунучтуу кылмышкер 3 ай табылбай жүрдү. Бул розыскта жүрдү. 3 айда кармалбай жүрүп, анан кече жакында мына 8 августта иш сотко өткөндөн кийин 14 августта бул кылмышкерди кармашты. Ошол эле Өзгөндүн роодусунан бир 10-15 километр нар жактагы эле айылдан кармашты. Бунун эң кызык жери 14 августта кармалып, кайра 15 августта бул кылмышкерди үй камагына чыгарып беришти. Бул жөнүндө биздин оошубуз боюнча онкологический больница Ош облусунун онкологический больницасында Абакир деген врач жездеси болот экен. Ошонун жасалган документи боюнча бул азыр катуу ооруйт деген документ жасап, ошо үй камагына чыгып отурат. Бул дагы биздин үй бүлөбүзгө, мен балдарыма, бизге аябай кооптуу, коркунучтуу учур жаратып атат. Себеби бул коркунучтуу кылмышкер азыр ачыкта үйүндө жүрөт. Бул айрыкча ушул Нурлан деген бала балдарымды өтө катуу сабаган экен. Ушул эң катуу сабаган ушул болгон экен. Баламды ушу боозун жыра тепкен ушул болгон экен. Бетине чыгып прям тег секирген ушул болгон экен. Бул адам мурда СМБлар менен атышып, адам мурдоо менен соттолгон бала экен. Буну соттор чыгарып бериптир. Ошо Калматов Нияз деген сот чыгарып бериптир. Бир эле күн отурушту. Хотя менин балдарым мындай акыбалында, больницадан чыккан мындай акыбалында дагы 48 саат кармашкан да. А буну бир эле күн отуруп, эртеси күнү уже чыгарып берип атышат. Андан кийинки маселе, мына ошол баягы 9 май күнү менин балдарым тойго барып, ошол жерден жогоруда айтып кетпедим беле. Провокатор эме Данияр деген, Байытов Данияр деген бала жөнүндө. Азыр ушунун иши боюнча мен айта кетсем, биринчи буга 280 статья менен денеге жеңил жарат деген экспертизанын негизинде 280 статья менен иш козголгон. Буну Оштун эксперттери
акчага бул жөнүндө дагы бизде далилдер бар. Анча оор эмес деген медициналык эмеге өзгөртүшкөн. Бунун статьясы 131 статья болуп атат да. Анан кийин биз бул экспертизага макул эмеспиз деп өтүнүч берип республикага жөнөтүп берүүнү өтүнгөнбүз. Бирок республикага жөнөтүп беришкен жок. Бизге айтпай туруп токтом республикага деп чыккан, бирок Жалалабадка жөнөтүп беришиптир. Жалалабадка жөнөткөнүн биз только Жалалабадка жөнөткөндө гана билдик да. Анан ал жерде Мамыт деген неме эксперт бар экен. Ошол Мамыт деген эксперт булардын немеси болуп чыкты, жездеси болуп чыкты. Бул жөнүндө да биздин далилдерибиз бар. Бул киши айтыптыр ошол эменин Исмаилов Мамытбек деген киши экен, ушул эксперт экен. Ушул Байытов Даниярдын жездеси болуп чыгыптыр. Ушул кайта эле ошондой кылып жана анча оор эмес деген экспертизаны чыгарып коюп, азыркы кезде мына 3 айдан бери ушул 131-чи статья менен сотко алып кетип атышат. Бул дегенибиз эми мен балдарымды дагы камаш керек болуп атат да. Мен балдарымды дагы ушул статья менен алып барып камап, ошол 11 кылмышкер мыкачынын колуна салып бериш керек болуп атат окшойт. Менин оюм ошондой да. Сиздин балдарыңыз чындап эле жабырлануучу деп эсептейсизби? Балдарыңыз кандай болчу? Балдарым, конечно, жабырлануучу. Балдарым, конечно, жабырлануучу. Мындай акылда балдарым. Бул мисалы мына бул экинчи балам, бунуку ошо средний тяжести деп анча оор эмес деген экспертиза чыкты. Буга 2 жолу операция жасалды ушул малга чейин. Азыр уже 3-чү операция жасалганып турат. А тиги баланыкы мындай сарапына. Мен ошол баланын больницага жатканда барып ошо врачтардан дагы маалымат алып келген. И ал баланын бир жумадан кийин, ал иш болгондон кийин бир жумадан кийин жатты ал бала. Врачтардын ошол алган маалыматын дагы силерге берем, ошону дагы чыгарып берсеңер жакшы болот эле. Ошол мен билике эмне деп кайрылдыңыз? Кандай талаптарыңыз бар да? Мен ушул бийликке кайрыларым урматтуу Садыр Нургожоевич, Камчыбек Ташиев, мен барбаган жерим какпаган эшигим калган жок. Мына 4 айдан бери балдарымдын ден соолугун көрсөтө албай жүрүм. Ушул мына экспертизалардын айынан мен сыртка даже Бишкекке чыга албай жатам. Жатабыз азыр балдарымдын мына ситуациясы азыр мындай акыбалда. Больницадан чыкканбыз, мына 4 протез коюлган бетине. Жагы полный талкаланган. Биз врач операция кылган врач 46 жылда жылдык опытында биринчи жолу ушундай операция кылган экен. Бетин бар талкаланып чачырап кеткен дейт. Осколкаларын бетин жана майда эмелерин алып салганга туура келди дейт. 4 протез менен зорго мындай кылып кармап койдурганда, а мына ооз болсо прям мындай эле жыртылып кеткен. Таңдайы жыртылып кеткен, тиштери полный күйүлүп калган. Азыр ушундай акыбалда мен мына экспертиза жана менин балама карама каршы булар жазган арыз боюнча жана 9 майдагы Байытов Даниярдын жана башындагы сарапинасы бизди азыр мына 3 айдан бери кармап атат да. Буларды үй камагына чыгарышкан. Экспертизаны кайта кайта өзгөртүп атышат. Биз бул экспертизаларды Бишкекке республикага жөнөтүп беришин суранып жатабыз, бирок ушул маалга чейин жөнөтүлбөй атат. И ошол Данияр аттуу Байытов Данияр менен дагы беттешүү боло элек. Ушул маалга чейин күндө айтышат, бүгүн болот, эртең болот, балдарым келет, эшикте күтүп отурушат,
кечке күтүшөт, ал Данияр келбей коет. И ошол жердеги жанагы самый главный свидетель жайкал деген бала болот бай, ошол балага ортомчу болом боло коем деп, ошол балага бая эме кылып досун досуна эмне деп коет, арачыга алты таяк болуп, ошо арачы боло коем деп, ошол баланын дагы показаниясын албай атышат да. Бир тараптуу тергеп келишти ушул иштичи. Мен сөзүм бөлүнүп кетти. Ушул мен азыр жогорку президентке жана Ташиев Камчек Ташиевке кайрылат элем. Ушул ишти өзүңүздөр көзөмөлүңүздөргө алып карап берүүңүздөрдү суранам. Себеби бизде мына соттон деле оңой эле чыгып кетишет окшойт. Азыр мына 9 адам кармалып отурат. Эртең сот болот 21 августта. Ушул соттон булар оңой кутулуп кетеби деген коркунучта турабыз да. Ушул ишти өзүңүздөр көзөмөлүңүздөргө алып берсеңиздер жакшы болот эле деп ушу суранам да. Кошумчалай турган нерсе, бул мен ушу укаларым жөнүндө айткым келет. Мен таежесимин, таежеси болгон эмем, бирок бир тууган эжесиндей болуп калган. Биз менен чогуу чоңойгон укаларым. Ошо Улабек Бостонбаев. Бул ошо спецназда служба болгон. Жүрүм туруму өтө мындай акыл эстүү балдар, экөө тең акыл эстүү, бирөөгө зыян келтирбеген, колунан келсе колунан келишинче ушу жардам кылайын деген, колунан келишинче жардам кылат, ушу Москва жергесинде жүрүп дагы ошо канчалаган кыргыздарга жардам берип, спортсмен балдарга жардам берип, машина подарка кылган немелери бар. Ушу интернетке кирип Бек Бостонбаев деп көрсөңүздөр болот кылган иштерин. Мына ошол спортсмен булар, ака ука экөө тең, эки бир тууган тең. Мен бул укаларымдын бул мындай ишке катышып мындай эме болуп калганы бул көрө албастык болду. Бул мынтип эми чыгып келе жаткан бала, эми өсүп келе жаткан бала, просто буларды баягы буттан чалышты, буттан чалып ушу жыгытышка аракет кылып атышат. Ушу эмне дейбиз, ушу Садыр Жапаров президентибизге кайрылабыз, Камчек Ташиевке кайрылабыз. Ушул ишти ушу өзүңүздүн көзөмөлүңүздөргө алып акыйкаттык жолу менен закон чегинде чечип берсеңиздер, кылмышкерлерди ушу жазасын алсын дейбиз биз. Мындай кылмышкерлер сыртта жүргөнгө билбейм, укугу жок. Өмүр менен эле күрөшүп жүрдүм мына ушул убакка чейинчи. Анан биздин анча мынча блогер, журналист дейбизби, блогерлерибизби, мына Атыл Акжол деген бала жана Укук портал дегендин эме деген бала дагы ушу балдарым жөнүндө эме тартып чыгышты да интернеттергечи, бир тараптуу кылышып. Бизден бирөө сурашкан жок, кандай эле эмне эле деп. Мен мына балам Разбой деген кинодо ойногон, ушул ойногон киносундагы образды баягы автомат кармап тургандагысын, маска кийип тургандагысын, пистолет кармап жана кылгансын, жана ок тийип өлгөн ушуларын прям кино кылып чыгарды да. Мен ушуну дагы ушул бийликтен суранып кетет элем. Ушундай бир тараптуу кылып чыгарган ушул блогерлерди дагы бир жоопко тартып берсе деп мен ушуну дагы суранып кетет элем. Бизди ушул укук портал айырына барып, ар бир адамдан барып тартып кеттир, кийин бизге келип тартты, бирок аны чыгарган жок. Мен ответ кылып мына кел деген жерине бардым, даже карыган апам барган, ошол бир маалга чейин отуруп
тарткан, бирок ошону чыгарган жок. Ошо укук порталдын блогери. Ушулар жөнүндө дагы ушу